Ассаламу алейкум, Каракол шаарынын тургундары! Мына, бүгүнкү сүйлөштүк элек ушул базарда арбуз, камаздарды бияктан өзү эки знактар дагы бар, машина, грузовой машина киргенге болбойт деп, өтө көп пробка жаралып аткан себептен бүгүн мэрия менен жана ошондой эле ГАИлер, городской ГАИлер менен, участковыйлар менен бирге иш алып бармакпыз. Ошо бүгүн келдик. Бер алсын, бер. О, тазалыкка карайбы водовоз кайсы? Я, а дорожниктерге карайбы? КамАЗдын артында өзүң каякта тартып атасың? А, тиякта тартып атасың. Салам. Мына, могу жерде гречка жасап бербеди жол. Могу чоң машиналерди мына пробка кылдырып, ошол жака туруп соода кылсын деп. Гречка жасап, а могу. Жол жасап койбойбу, жасашты атайын машина, КамАЗдар турганга деп. А бул жерде пробка кылып, вообще машина эмес, киши да өтө албайт да. О, ошондо. Элдер арызданып атат. Ошол үчүн азыр келдик мэриядан, кичине эметип карап жатат. Туурабы, элдерге маршрутка да өтө албайт бул жерде. Ооба, бирок жакшы, туура болуп атат бияк. Эми чоң чоң машиналар мояктан жакын эле да, 50-100 метр, ошол жактан эле соода кылса болот. Ооба, байыны да келгенбиз да, келсек, атаандаш болупчу. Мына, бул өзү КамАЗдарга арбуз сатканга ушу Гречка көчөсүнөн, Жаман Сарыбайдан, мына, буяктан алыс эмес, 50 метр жерден эле жер бөлүп беришиптир, ошол жактан соода кылгыла арбуздарга деп. Ачыла түштү. Ачыла түштүбү? Жөн итет КамАЗдарды айтсаң, эй. Салам. Ютубка тартып турган сен беле? Ооба. Ютубка тартсаң, базарды нормальный, бүт порядок кылсын. Буюрса, Андан порядок болот, эже. Жок, андан кийин аны ютубка чыгаргыла. Эми могу жерге деген грузовой запрещен. Кандай запрещен? Эл деген эми товарын бияка жолуна көтөрүп алып кирмек беле? Мына же Гречка көчөсүнөн. Жок, биз го маңгы турабыз. Андан башка толтура КамАЗ кирет да бияка груз түшүргөн. Иштерди баштап атпайсызбы? Сен эки эмеңди көрдүм да, баягы адамдар сен да катышып аткан турбайсыңбы? Ну, антпесек эми ушу шаарда жашайбыз да өзүбүз. Видеосу. Анан канчадан туристтер келет, бутылдар десе, уят экен. Эмнени? Бусиктер боюнча да чыгат. Бул эмелер боюнча айтам. Бусиктер боюнча. Кнопкасына токтобой туруп. Жок, ал токтобогону мына жана таксилер туруп алып атат. Көрдүң да өзүң, иним. Ооба. Андай барбайт экен. Акты жазбайсыңбы? Канча күндөн бери водитель тиякта, биякта деп кулак катып. Атың ким сенин? Ырыскелди. Келди. Мен Марс, ошо пассажирский автобазанын директору болом. Анан аякта деген жана таксилер туруп алып атпайбы, ошон үчүн батышпай атат да. Анан Ооба, мен тиги знакты дагы айткам. Жанагы 327 3 эле метрге действовать этип атат да. Ошол знакты эгерде баягы дорожниктер менен сүйлөшүпчү. Айтылган. Сен канчанчы жылдан бери эмеде жашайсың, Караколдо? Төрөлгөндөн бери эле. А, бияктан төрөлгөнсүң да? Ооба. Анда мына 2002-жылы билесиң да, жана рафтар менен жүрчүк. Рафтар менен билесиң. Ооба. Бүкүрөйүп алып, 12 киши отуруп алып эле. Еще 10-11 эле бар болчу да. 10-11, анан бир автобус бар болчу. Ошондой болчу да. Эми азыр мисалы шаардын бүт жерине Кетеби? Жок, кадимги турган да. Кирет ал. А то жөө жүрүүчү адамдардын жолуна. Уят болот, моңго тура алам эле. Ага эмес. Мына ар жака туруп. Бош жатат ар жагыңа. Эртең кирейин, баба. Эртең эмес, жылында давайте. Жок, могу жөө жүрүүчү адамдар жүрөт да бияктанчы. Жөө басат да. Тиягына машина кылса. Полный алынат мына могуга чейин. Тротуардын, могу эмес, тротуарды бошотуп койгула. Ар Ошентип эле жылдыргыла. чолпон же. Алло. Ой, бир эле дейт. Бар туруп. Айтышка бар экен да. Машинанын хозяин телефон чалып атат водителине. Майын алдырганыбызды алган буларчы. Кайра келип туруп токтоп. Ооба. Тротуарда соода кылгандарчы. Ошолорду баарын тазалап койсок. Баягы башка жакта жашаган туугандардан уялат экенсиң келсечи. Мисалы үчүн, булар деле бизде ары бери соода саттык кылып, товарларды алабыз деп аткан алар деле. Анан буларга келип туруп туура түшүндүрмө кылсаң, макул дейт, ичине соода кылып кирип кетет. Бир маалда карасаң эле, бери жакка чыгып алган болот да. Муну көрүп, дагы бирөө бери жакка чыгып алат, анан бирөө вообще бул жерге коюп алат. Конкуренция баягы. Ичинде деле место толтура, отуруп алып соода кылса деле болот. Жок, бирок меники бузулуп баратат, мен бат баттан тыгынтышым керек. Бул жерде ар бир базардын, могу базар бир эле базар эмес да, мунун ичинде деген алты жети кожоюну бар. Алар деле акча тыйынын чогултуп, бул жерде баягы шарттарды түзүп берип, ичине киргизип атат да. Анан жок, атаандашып эле кайра эле жолго чейин чыга калыш керек. Гаилер деле иштеп атат, түнү менен келип коет дагы, жанакынтип кетип калат. Аны көрүп, дагы башка бирөө коет. Анан бир эки үч күн карабай койсоң эле, бул жер уже пробка болуп калат да. Мен деле ошо гаилерге айттым да, ушул жакты бир тазалап карабайсыңарбы десек, алар деле чарчап бүттүк дейт. Эртең менен келесиң. Ошо. Же дайыма эле ушундай болобу? Кудайдын куттумуш күнү. Базарда дейм. Не? Базарда биринчи жолу да азыр, э? Бул экинчи жолу базарга. А, экинчи жолу, э? Базарда экинчи жолу. Баарын эки жол чабабыз бүт шаардын ичи. Бат эле өсүп кетет. Азыр мына жаан чачым болбой жакшы эметпей же болбосо жөн эле басып калат экен. Кайра кайра чабабыз. Ушу молодцы, жакшы иштеп атасыңар дейм. Өмүрүңөр узун болсун. Силерге да рахмат, ушинтип келип көңүлүбүздү көтөрүп, тартып кетип атканыңарга. Чыгабыз эми буюрса. Ооба, молодцы, ошо силерди көрүп биз дагы сүйүнүп Кайсы атабыз. эме канал? Ютубта «Таза кыргыз» каналы. Рахмат силерге да, көңүлүбүздү көтөрүп кеткениңерге. Силер биздикин көтөрүп атасыңар, тазалап. Силер биздикин көтөрүп атасыңар. Буюрса, мындан ары жакшы иштейбиз баарыбыз биргелешип, эке, э? Ооба, жакшы, рахмат, чоң рахмат. Жакшы туруңуз, өмүрүңүз узун болсун. Мына чөптөр чабылып атат. Мына жака таштарды түзүп алып туруп, таштардын баары тазаланып атат. Машиналарга тоскоол болчу эле. Чиновниктер өздөрү иштеп атат. Мына тазалыктын начальникти өзү иштеп атат, мэриянын балдары иштеп атат. Бүгүн аябай ыраазы болуп атам мен дагы. Тазалыктын начальниги иштеп атат. Мына биякта сүйлөшүү иштери жүрүп атат. Мына Каракол шаарынын тургундары, буюрса, жакында оңолобуз. Ар бирибиз өзүбүздөн баштайлы, көчөгө мусор ыргытпайлы. Мына ушунча мээнет менен тазалап, машиналарыбызды туура парковка кылалы. Кийинки келечектеги жаш муундарга дагы сабак болгондой болсун. Таза Кыргыз каналына подписканы басып койгонду унутпаңыздар. Маршрутниктерге да кайрыла кетет элем, остановкага токтосоңуздар, тартип бузбай. Аркы Торгоев көчөсүндө атайын силер үчүн жасалган маршрутканын остановкасы бар. Ошо остановкага токтоп, тартип бузбай, канча да эл ташып жүрөсүңүздөр. Кетпей кое туруңуз, КамАЗды алдырып коелу. Данияр деген жигит. Бул жерди мындай тазалап туруш керек да, мына оокат кылып атасыңар, карачы. Тазалап алып атабыз да, тигилер. Мусор келсе эле салып беребиз. Тазалап атабыз. Тазалаганга окшошпойбу. Тазалап атат, Зеленстрой чаап атат. Бүт сонун болуп атат. Жөн эле болуп көрбөгөндөй болуп атат. Молодцы, мына мэрия да келди, ГАИлер да келди, тазалык да келди, Зеленстрой дагы келди. Участковыйлар да келди, налоговыйлар да келди. Көрсөң, көзүң сүйүнөт да. Мына базардын көчөлөрү жуулуп атат, таптаза болуп. Мына базардын четинде цементтерди жүктөп кетип баратышат. Алейкум, мына Каракол шаарынын тургундары, Жаман Сариева көчөсүндө турабыз. Мына тазаланды. Грузовой машиналар кетти, мына бүт баары, мына кетип баратат. Грузовой КамАЗ, КамАЗ бүт баары. Мына кара, таптаза. Сонун болуп калды. Каналга жазылгыла, лайкты баскыла, комментарий жазып койгула. Жакшы туруңуздар, кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта болгула.